99, 98 жылдары атам футбол ойноп жүргөн биякта Каравалта шаарында ветеранский команда. Ошол алып келгенмин футболго биринчи жолу Манас стадионуна. Ошондон баштап биякта тренировка ойноп жүргөнбүз. Анан Каравалтанын биринчи лига командасында чемпион болуп, анан Бишкектен Шер Ак Денек деген командадан предложение болгон. Ошого барганда 3 жыл ойногонмун. 2008 жыл сборная чакырылган молодежный, анан олимпийский сборный молодежный менен кубок содружества барганбыз Питерге, Россияга. Ошол жакта нападениде ойноп жүргөн, 5 гол менен тройка бомбардирлерди ичинде болгон. Анан 2013 жылы сборная, национальный сборная жанынан курама командага. Ошондон бери мына сборунда ойноп келем. Биз Азия кубугуна Катар шаарында 1,5 ай даярдандык. Биз күткөнбүз ошондой оюнду, биз даярданганбыз ошого. Мыкты сборнолор менен түшкөнбүз группада, билгенбиз баардыгын. Осознанно эле ошол тренировкаларды башкача кылып, уже даярданып барганбыз. Жакшы эле болду, бирок мыкты команда деп группада бирөөнү да айта албайбыз, потому что баардыгы менен бир уровенде эле ойноп көрсөттү, что Кыргызстанда да футболисттер бар, футбол бар деген ошол. Профессиональный карьерам где-то 13-14 жылдан бери болуп атат. Голле голдорду урдум, 70ге жакын, бирок эң эсте калганы бул мына ОАЭга урган акыркы минуттардагы гол. Мен өз замендан чыкканмын, бирок замендан чыкканда уже аракет кылганмын да. Ошол бирдемке бир польза келтиргени командага. Бул сезимди сөз менен айтып болбойт. Аябай кубанычта болду, весь команда, мисалы весь Кыргызстан кубанычта болду. Дополнительный 30 минут овертаймга өткөрүп, аябай кубанычта жүрдүк да. Каравалтадан сборныйда мына төртөөбүз жүрөбүз. Бул Мирлан Мурзаев, Антон Землянухин, анан Германияда ойноп жүргөн Виталий Люксал да, например, Каравалтада төрөлгөн Алексеевка да. Бул биздин курамада бул биримдиктен эле дейм, моундай результат болуп атат бизде. Күткөн эмеспиз, мындай бизди күтүп алат биякта деп. Бирок биякка келгенде уже биз үчүн новость болуп калды. Анча элдер кызыкышы футболго, элдерди бири менен бириктирип, ошол жакшы маанай менен күтүп алышты. Аябай кубанычта болдук. Баягы Тоятасы Сүлүктүүдө шахтада иштейт болчу да. Шахтада иштейт болчу, баягы ооруп калды. Доктурлар кийин айтты, сиз деди ылдый түшүшүңүз керек деди, потому что баягы Сүлүктүү шаары высокогорье болуп эсептелет да. А сиз тияка ылдый түшүшүңүз керек дегенде, кийин баягы бизди Сүлүктүү менен Таджикстан границасы негизи 9 километр граница. 9 километр, ну булар этот бир айылга барып, айылга кетишти Сүлүктүүнөн 35 километр. Ошо баягы оорусунун себебинен кетишти. Раз ата энеси тияка кеткенден кийин уже картайып калган, ооругандан кийин булорду кийин чакырышты, айтты силер келип бизди мындай карабасаларың болбойт дегенден кийин булар бияктан көчүп кетишти кийин 3-чү классында. Көчүп барып тияка жашады. 4-5 жыл жашады, Турсунал ошо Таджикстанда окуду. Ошо Таджикстанга барганда дагы бул футбол таштаган жок. Почему? Потому что ошол убакта бизде кандайдыр мына Сүлүктүүдө дагы дисиши жок болчу да, например, Сүлүктүүдө. А Таджикстанда баягы дисиши ошол убакта бар болчу.
сразу эле ошо үчүнчү класста барганда эле ДСШ-ге катташып ошо постоянно футболго барып жүрөт болчу. Но муну күйөө бала бир күн дагы калбайт болчу да артынан. Кандай оюн болбосун, жол Турсуналдын артынан любой жерге барат болчу. Муну ал жерге көчүп келишти. 9-класта келгенде дагы Турсуналы сразу кайра ошо Сергей Александровичке барганда биринчи лигага алышты. 9-класты окуп жүргөндө биринчи лигага алып, ошо ошол жылы эле Турсуналы ойногон жылы булар биринчи местаны алды. Биринчи лигадан. Үй бүлөлүмүн, 3 балам бар. 2 кыз, 1 эркек. Аялым Мадина, Татнакайла Мадина. Таджикстандан болот. Мен Катарда сборда жүргөндө 3-чү кызым төрөлдү. Аябай кубанычта болуп, тиякта мындай события, Кубок Азии, биякта кызым төрөлдү, аябай кубанышып жүрдүк. Тренировка чыкканда да тренировка кылгым келбей, телефон кылып сүйлөшүп көргүм келип жүрдү. Кетип атканда айткан да, мен барсам сүйүнчүнү силерден мен алам деп. Анан мен айтканмын, мейли балам каякта болсоң да тынч бол, сүйүнчү болсо сүйүнчү деп. Анан аялы көз жарганда мен өзүм больницада бирге болуп, мен өзүм сүйүнчү алдым анан. Аш звонт этип, звонт этсем эле ал эртең менен саат 5:30-6 болду да. Звонт этсем сразу мам сүйүнчү алып атасызбы деди. Мен айттым, эйсинде сүйүнчүн сен бересин энди. Шундай кыз болду десем сүйүнүп, мейли мам тынч болсоңар болду, сүйүнчү сизге сүйүнчү деп койду. Анан эң жакшы мына азыр 2 кызы, 1 баласы бар. Кимше саламсыз? Телефон атты. Футбол ойноп атканда, конечно, баарыбыз отуруп алып көрөбүз. Ошо футбол башталып түгөгөнчө эле баарыбыз Кудайдан суранып отурабыз. Ошо кандай меде барды, ошо ниятыга жетип келсин деп. Анан күтүп алганда эм шундай чогу баарыбыз жыйналышып, барып аяктан күтүп алабыз. Анан жүрөктөн чыгарып мына стол накрывать этип туугандар, байкелерим, жежелерим баарыбыз жыйналышып балдар менен жакшы күтүп алабыз. Чоң балам футболго кызыгат 6 жашта. Ошол буюрса мына эмки жылдан уже беребиз деп атабыз футболго. Улундун куму мен болом. Анча-мынча футболисттерди да тааныбайт, бирок мага карап да жүрө берет да ал. Мына футболдон келип мен мындай чарчадым эле футболдон келип жатпайт да. Келет биз да энди чуть-чуть базарда иш кылабыз. Бар базарга жардам берет, берде инисига жардам берет машина неме ремонт кылганда. Ушундай бул. Неме иштеп кете берет да, мындай токтобойт да. Биз Азиядан келгенден кийин Facebook'ta менде анча да болчумуз, тиги подписчиктер. Там 1000'ге жакын болчу, азыр 3000'ми 4000'ге өйүп кетти. Аны секретсиз кармап турган жакшы дейт. Ошол Instagram'da да 1000-2000'ге өйүп калды. Санкт-Петербургта Кубок Содружества лучший бомбардир болгон 5 гол менен. Мунусу 2012 жыл Алга клубунда эң көп гол урган болуп лучший бомбардир болгон. Биякта мына суперкубоктун биринчи места суперкубок Кыргызстаны алганбыз. Чемпионат Кыргызстана биринчи местаныкы. Анан Кубок Кыргызстана бар, Кубок легенды деген. Ошол мына Тажикстанда бир жыл ойноп келген, экинчи местаны алып. Мына футболдон келип эс алганда дагы мына бул огородду мындай кылып стадион кылып, газонду эки мындай стадион жасап бергенмин. В общем-то эс алган келгенде ошол жерде ударларын отрабатывать этет. Мына ворота. Мына сеткемден тосуп
Şunday özüm kızıkkan men. Şüçün şunday agrot nimesinden keçi ile maşvar stadyonlu mini stadyonlu jasa bergen. İnagda ekos na champions oynayız. Tepişem var da. Patoçtuşsu menden jakşıraq çıqat. Atak в концовку жутуп алат да, шундай жузат. Эмнеси жакшы. Турсуналыны атын мени атам койгон, атамды иниси герой өтүп кеткен 963 жылдары. Мен Турсуналыны шуанын намына койгон, Турсун Рустамовдун намына. Азыр ошол сүлүктөрдө 5-чи мактап как раз Турсун Рустамов деп аталат да. Шундай. Ул киши Махачкалада ушу 63-чү жыл ВВ-да кызмат этип şurada ötkön şu geroy bolganda şularda arbaqtar qoldo otat xudoy şükür qoldoganmı şu mana görünüp turat da.